Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 5-жыл мен сиздерге ХБКда жайгашкан, толугу менен бүткөрүлгөн жаңы новостройка домдун сегизинчи кабатынан сатыла турган үч бөлмөлүү квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Бул дом бүткөрүлгөнүнө 5 жыл болгон, туугандар. Техпаспорту бар, отоплениясы центральный, газ деле кадимкидей иштейт, баардыгы сонун. Так, сиздерге келүү жолун түшүндүрөйүн. Биринчи, мен турган жер ХБК району, мына жак Салиева көчөсү болуп калат, билесиздер. Жолдун наркы бети 27-мектеп. Ошол мектептин эле бет маңдайында мына Эмакомдун домун көрө аласыздар. Сатылуучу үч бөлмөлүү квартирабыз ортоңку подъездде, сегизинчи кабатта. Туугандар, жакшылап угуңуздар: техпаспорт бар, отопление центральный, природный газ деле бар, кадимкидей иштейт. Кийин келип, ачып, текшерип көрсөңүздөр деле болот. Мынакей, туугандар, мен айткан подъездге кирип, сегизинчи кабатка чыгасыздар. Мына жакта лифт бар, лифт иштейт. Лифттен чыгып эле солго бурулсаңыздар, бул сегизинчи кабаттын коридору. Мына ушул квартира сатыкка чыгып аткан учуру. Үч бөлмөлүү квартира, ПСО, техпаспорту бар, суу, свет, газ, отопление баардыгы киргизилген, отоплениясы центральный, туугандар. Аянты, үч бөлмөлүү квартиранын аянты 92 квадрат метр. Сиздерге деле плюс, алып келип, кадимкидей ремонт кылып жашай бересиздер каалагандай кылып. Аянты 92 квадрат метр, техпаспорту бар, туугандар. Могул жакта бронированный эшик орнотулган, ачып кирип келе бересиздер. Түз кирсеңиздер, мына бул жагы кухнясы, природный газ бар. Бул жак болсо детский, могул жак зал, нары жагы взрослый спальный. Могул жакта болсо ажаткана, душ отдельно жайгашкан. Лайктан басыңыздар, дос тааныш, тууган уруктарга, группаларга сатылуучу квартиранын видеосун жибериңиздер, туугандар. Мына бул кухня, электромонтаж бүткөн, кум шыбак болгон, айнек терезе коюлган, отоплениясы центральный. Туугандар, жакшылап эске алыңыздар, себеп дегенде услугасы арзан болот биринчиден, анан жылуу дагы жылытат. Мына газ деле орнотулган. Так, кийинки бөлмөсүн көргөзөйүн. Мына бул жагы детский, бир аз кичинекейирээк экен, балдардын уктоочу бөлмөсү. Так, бул жагы болсо гостиный, конок бөлмө, өтө чоң. Планировкасы, туугандар, полусквозной. Могул тараптан, анан могул тараптан квартирага күн тийип, жарык болуп турат. Эң негизгиси, бышкан кирпичтен тургузулган домдордун бири, ошону дагы эске алыңыздар. Азыр газоблок, пеноблок менен эле тургузуп атат көп эле строй компаниялар. Ушундай. Так, могул жактан запчас базар тарап көрүнүп калат. Запчас базар көрүнүп турат, көрүп атасыздарбы? Салиева көчөсүнүн эле бою. Так, жүрүңүздөр, эми акыркы бөлмөсүн көргөзөйүн. Ата энелердин уктоочу бөлмөсү болуп калат. Мына бөлмөлөр кең эле, потолоктору бийик. Сиздерге деле плюс болот, туугандар, келип каалагандай ремонт кылып жашай бересиздер. Анан эң негизгиси, техпаспорту бар, эч нерсени ойлонбой жашай бересиздер, документ боюнча маселе жаралбайт. Мына бул жагы душ, ичи кеңири. Анан бул жака жүрүп келе турган болсоңуздар, ажаткана отдельно, туугандар. Могул жакта домофону, автоматы, баардыгы жайгаштырылган. Эми баасын айтайын: аянты 92, баас анан кеми бар, кеми бар. Вариант обмен жолдорун сурагапмын, ал жагын ээсине чалып, өзүңүздөр айтып көрөсүздөр, балким, макул болуп калат, балким, нак акчага сатат. Ал жагын эми ээси менен өзүңүздөр түзмө түз сүйлөшөсүздөр. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Баарыңыздарга ийгилик! Ушундай сатылуучу үч бөлмөлүү квартираны колдон чыгарбаңыздар. Баарыңыздарга ийгилик!